Кемчиликти да кемчиликтей кылып айтыш керек. Могу жерде кемчилик бар болуп атат, урматтуу ажоо деп. Могу жерде ушундай болуп атат деп. Бул эч убакта ажоого каршы чыккандык деп баалабаш керек да туугандар муну. Мен наоборот ажоомо мисалы мурунтада эле тамашачынга салып айтып келем. Биринчи айымыбыз Айгүл жеңеден эле тиги кызганбайм, калган баарынан кызганам депчи. Ушул ажообуз буюрса ден соолук эле тилейм ал кишиге. Ушундай окуя болуп кетти. Камчы байкемдин жакындарына, туугандарына сабырдуулук тилейм. Жаткан жери жайлуу болсун. Жараткан бейиштик кылсын. Айтайын деген мен пост чыгарсам эле ар ким ар кандай айтып алып эле акыл үйрөтүп башташты да магачы. Сени түз үйрөткөн десек, анан сен ажоого каршы сүйлөп атасың, анан тинтип атасың депчи. Ар бир сөзгө маани бериш керек. Төркүнүн түшүнүш керек сөздүнчү туугандар. Кыскача эле айтат элем туугандар. Мен бир Москва шаарында иштеп жүргөндө бир балдар болуп отуруп, ар кайсы областтын балдары, ооба туура кыргызстандыкпыз, бир учпуз, бирок туулган жердин топурагы алтын дегендей, кыскача эле түшүндүрөйүн. Ошол жерден Бабанов тууралуу сөз болуп кетти. Бабанов начар адам, ал мындай адам, жегич ичкич болуп кетти. Бирок ошол жерде таластык туугандар бар эле. Ошол күүлүк балдар айтып атты эле да, ушундай Бабанов ушундай деп атканда, ошол таластык бир туугандар тура калып туруп, оозуңа карап сүйлө, тинтип сүйлө, мынтип сүйлө болуп уруша кетишти да. Анан ал мындай да сен көрбөй атасың, ал начар адам да, шакал адаммын да дегенге чейин барса дейт. Ал начар адамбы, шакал адамбы, ал таластан. Ал начар болсо да биздин начар, шакал болсо да биздин шакал, ал таластан болупчу. Анысы кандай, мен Ысык көлдүк болом туугандар. Кыргызстанданмын, бирок ошонун ичинен Ысык көлдөнмүн. Ошол Ысык көлдүн ичинен ушундай бир жаманбы, жакшыбы, ар кимге ар кандай да. Просто ушундай бүт чет жерге таанымал ушундай бир байкебиз кетип калса ич ачышат экен, сөздүн ачыгы. Ачышты меники, чынындачы. Бирок мыйзам баарыбызга бирдей. Туура, албетте, мыйзамдуу өлкөдө жашаш керек. Просто эле бир эле ал жерде эмне болгонун биз билбейбиз да, бирок бир эле эме кылганы кандай түшүндүрсөм мен силерге. Мотуев тууралуу айтып атышат. Эмнеге аны сен деген ага мындай туура эмес сүйлөп атасың, ал деген туура сүйлөйт, анан тинтет деп. Кыйын болуп сүйлөйт. Аял кишилер менен милисалашат. Аялы келип сабап кетти деп дагы эле. Ал блогер да, баары эле айтып атат. Мотуевту камера өчкөн кезде башка адам камера күйгөндө жанагы образына кирип алат, жинди болуп калат депчи. Анан эми адам тирүү кезинде айта албаган сөздөрдү бетине чыгып кыйын экен айтпайбы ошондочу. Мисалы анча-мынчаларычы. Мотуев туура айтып жүргөн. Эми сооп болот деген сөз болмок беле өлгөн адамгачы, мисалчы. Анан жының келет да, анан сооп болот деп табалап атсачы. Бир кыргызбыз го, кыргызды мондай эме кылып атса, анан сооп болот деп табалап турса, анан эмне мен тиги карган баш менен тиги бойго чыгам деп тиги аябай үлгүлүү болуп атса жаштарга, итак эле азыр жаштарыбыз ар кайсы препараттарга, ар кайсы телефондон чыкпай, мисалы армияга барса суицид болуп кетип атат дегентип. Кызына таарынып, тигиге таарынып, буга таарынып. Анан ошол жаштарга үлгүлүү болгондун ордуна андан көрө бойго чыгабыз деп карганда тиги аял кишилерди милицияга берип жүрүп, анан Камчы Көлбаевка теңелет да. Өлгөндөн кийин туура эмес сүйлөп атсам, анан жин келгенден чыгып туруп айткам да. Сен калп жиндисиң, келеси болбочу деп айтсам, анан кээ бир кишилер туура эмес түшүнүп атпайбы туугандар. Просто бир нерсени байкадым. Көзү бир нерсени бетине айта албагандар, мондай үн ката албагандар, мо Жанар Акаевтерге окшогондор. Анан өлгөндөн кийин ар кайсынын жазып, ал мондай болчу, ал тигиндей болчу дегендерге ичим күйүп кетти. Мен муну мындай туугандар. Мурун биз 30 жылдык тарыхыбызда
бизде беспредел эле болчу да. Бакиевдин учурунда эмне деген кыраандарыбыз кетип калды. Ошол кыраандар жөнү жок чыкпайт да, мисалы. Ошолорду эле жаны кашайгандан карапайым элдин таламын талашат. Ичип жеген жанагы байлардын өпкөсүн үзүп келген да аларчы. Орду ордуна коюпчу. Эми ооба тилекке каршы азыр Кудайга шүгүр мына ажообуз келгени, тартип орноп, мыйзамдуулук күчөп, муну мыйзам иштеп атат десек да жаңылышпайбыз. Анан баягы туура түшүнгүлө. Биз 30 жылдан бери, баягы бала кезден бери ушул аты чыгып калган инсандар тиги кедейге барып жардам берип атыптыр, тигиге мындай кылып атыптыр деп, ал кишилер кара деген менен деле карапайым элге тийишчү эмес да. Слишком байып кеткендерди, кутуруп кеткендерди местасына коюп койчу да. Анан ошондон кумир тутуп калганбыз. Анан ошол кишилерди өлдү деп атсам кичине ич ачышкандан чын жүрөктөн бирөөгө жагынайын деп, бирөөнү жаман көрүнөйүн деп эмес, чын жүрөктөн эле чыгып жазылган сөздөр болчу. Анан кээ бирки туугандар туура эмес түшүнүп эле акыл үйрөткөндөр көбөйдү. Көчө звонок келип атты. Сен эмне ажоого каршы чыгып атасың? Мен эч убакта Садыр Нуркожоевичке каршы чыкпайм. Мен сөз бергем, туугандар. Мен өмүрүм канча жаш Кудайым буйруган болсо, ошончо жыл ажообузду колдоп өтөм деп. Эчтеке ал кишиден үмүт кылбай, үй алып берет, анан машина алып берет, анан тигини кылат эмес. Ал киши Кыргызстанды оңдойт, тарыхта алтын тамгалар менен калат буюрса, иншалла. Биз дагы ушул кылып аткан жакшы иштерде салымыбыз бар деп, бир аз болсо да ошол соо иштерге илешип атсак керек деген ой менен эле урматтуу ажообузду колдоп коштоп келебиз. Ал киши эч убакта жаңылбайт, биздин президентибиз. Бирок туугандар, мындай да айырма болот. Кээ бир кишилери сөзгө маани бербей атат. Ажоонун өзүнүн сөзү бар. Эгерде мен туура эмес кылып баратсам, айтып койгула дегенчи. Ажоо азыр туура эле кетип баратат, бирок айлана чөйрөсүндө кээ бирки инсандар бар да, жанагы кээ бирки кошоматчылар, жанагы жаман көрүнүп калам, кой мынтпай эле коеюн, тигинтпей эле коеюн деп мактап жактай бергендер. Жок, кемчиликти да кемчиликтей кылып айтыш керек. Могу жерде кемчилик бар болуп атат, урматтуу ажоо деп. Могу жерде ушундай болуп атат деп. Бул эч убакта ажоого каршы чыккандык деп баалабаш керек да, туугандар. Муну мен наоборот ажоомо мисалы мурунта да эле тамашачынга салып айтып келем. Биринчи айымыбыз Айгүл жеңеден эле тиги кызганбайм, калган баарынан кызганам депчи. Ушул ажообуз буюрса ден соолук эле тилейм ал кишиге. Оңдойт, өстүрөт Кыргызстаныбыз, өнүгөбүз, өсөбүз. Ошол себеп менен мени душман чыктың, тигиндей чыктың деген болбойт, туугандар. Мен дагы бир жолу кайталап айтам. Камчы байке Мысык көлдөн болот. Мен ошого ичим ачышты. Ачышып калды. Эми жаткан жери жайлуу болсун ал кишиники. Мыйзамдуу өлкөдө жашашыбыз керек. Буюрса мындан ары эми кандай жолдор болот, ким билет. Эми ушу менен бирот эле жоюлуп кетсе жакшы. Жоюлбай эртең күнү дагы бир кандайдыр бир оюндар болуп кетсем да таң калбайм мен. Ошол туугандар, бул менин жеке пикирим. Анан көзүбүз тирүү кезинде андан көрөк сыйлашып өтөлү. Жаман десең баягы динде деле бар го. Бир адамды жаман көрсөң, бир комнатага кирип туруп, пока экөөң бири-бириңди жакшы көрмөйүнчө кырыласың, согушасың, мушташасың. Бирок маяктан чыккандан кийин бири-бириңе болгон таарынычтын баарын чыгарып чыккыла дегенчи. Болду, экөөң тең кучакташып бир тууган болуп чыккыла деп. Анан калп эле же коркконунанбы, же өз кызыкчылыгы үчүнбү бирөөнү мактап эле калп эле анан ар жакка барып бирөөнү ушактаган, бул эркекчиликке жатпайт. Туугандар, анан жаман көрүнүп калам деген дагы сөздөн ташташ керек. Мен жаман көрүнүп калам, мен могу постту жазсам, бүттү, мен душманга айлантышат, айланып калам дегенден жок. Мен ушул күнгө чейин Аллах күбө, акты ак деп келгем, көктү көк деп келгем. Бирок өзүм да Кыргызстандын жараны катары өзүмдүн сөз эркиндиги менен пайдаланып, мен дагы өз укугумду, өз оюмду айтканга укугум бар, туугандар. Анан баягы сөздүн төркүнүнө түшүнбөй калып, маанисине түшүнбөй калып эле
Мени душманга айлантпагыла суранарым силерден. Ошол мекендештер, эл жерибизде тынччылык, токчулук болсун. Мекенибиз өнүгүп өссүн. Мен Камчо экемди канча айтсак да бул Алланын буйругу. Жараткан Аллах таалам каалабаса даже жалбырак жерге түшпөйт дейт. Ошол себеп менен калп мусулман болбой, чыныгы мусулман бололу. Өлбөчүдөй жашап атабыз кээдечи. Карап көрсөң, эки жүздүү адамдар көп. Ошол эки жүздүү адамдар мени эки жүздүү дегенде жөн үйбөгөн жерим көчө гүл болду да. Ошол мекендештер. Кудай буйрса өнүгүп өсөрбүз иншалла. Акырындык менен келе атабыз. Жылыш бар. Бирөөнү баягы күчкө салып коркутуп алам. Менден баары коркуш керек деген сезим менен иш алып барбаш керек. Сыйлап турса элиң, ошондо иш алдыга жылат. Сыйлаш керек. Эл сыйлаганда, эл деген сел туура эмес бараткан болсо, ар дайым биздин кыргыз эли тем более туура жолго салып коюп турган да. Бул 30 жылдык тарыхыбызда 5 президент эл менен эсептешпей көздөрүн май басып караңгылап кетип мына тагдырларын билесиздер. Бирок ал президенттердин баардыгы жалгыз күнөөлүү эмес деп эсептейм. Аларды жанагы окшогон кошоматчылар баары жакшы, соонун ой деп элдин нааразычылыгын үнүн жеткирбей, баары жакшы деп отуруп туруп анга түртүп салышкан. Менин ажоом андай жолго түшүп калышын каалабастан, ошол себеп менен мен мондай кемчиликтерди айыл чарба министри окшогондорду өз көзүм менен көргөндөрдү айтып ар дайым чыгарып турам. Ошону мени душманга айлантпагыла, туугандар. Биз ар дайым эл мененбиз. Ассаламу алейкум баарыңарга.